Биздин бүгүнкү шоурумдун видео баяны классикалык стилдеги бир бөлмөлүү батир тууралуу болмокчу. Ал абдан жарык, жайлуу жана ички жасалгасы майда баратына чейин кылдат көңүл буруу менен жасалган. Уктоочу бөлмө — бул тынч эс ала турган жай. Полго сапаттуу, жылуу өңдөгү ламинат төшөлгөнүнө көңүл буруңуз. Дубалдары болсо классикалык гаммадагы туш кагаздары менен кооздолгон. Бул интерьерди көрктүү, жарашыктуу көрсөтөт. Ички эшиктери ачык түстө, фурнитуралары тыкан, батирдин жалпы стилин толуктап турат. Андан ары студия форматындагы ашкана менен бириктелген конок бөлмөсү. Бул мейкиндик кооз жана ыңгайлуу болуусу үчүн алдын ала баары пландаштырылган. Стилдүү, функционалдуу жана оңтойлуу ашкана эмеректери орнотулган. Керектүү нерселердин баардыгы өз ордунда. Тамак жасап, үй бүлөңүз менен даам сызып отурганга эң сонун шарттар түзүлгөн. Классикалык стилдеги интерьер бөлмөгө өзгөчө жылуулук жана меймандостук маанай тартуулап турат. Ал эми лоджия батиресине жагымдуу бонус. Аны эс алуучу, иштей турган же буюм тайым сактоочу жайга айлантса болот. Мындан кийин ванна бөлмөсү. Жасалгасы жарык түстө, ар бир деталына маани берүү менен иреттүү жасалган. Албетте, мунун баары сиздин ыңгайлыгыңыз үчүн. Батир ушундай жайлуу, стилдүү, ыңгайлуу. Эгер сиз чыныгы үйдүн ырахатын тартуулаган жана эч качан модадан чыкпаган классикалык стилдеги батир издеп жатсаңыз, бул өтө сонун вариант.